ушу баламды үйлөсөм, балалуу болсо, неберелеримди жетелеп жүргүм келет. Ушу баламды катарга кошулуп, досторумдун алдында тик жүрүшүн каалаймын баламдын. 20 жаштагы Апазали оор диагноз менен жабыркап, кайрымдуу элдин жардамына муктаж. Ал буга чейин жардам сурап бир нече фондторго кайрылган, бирок алар аркылуу эч кандай каражат топтолгон эмес. Кайрымдуу бол фонду Апазалини өз камкордугуна алып, бүгүнкү күндө бир айдын ичинде электрондук капчыгына $40.000 жакын каражат чогулган. 27 апрелде биз келип бир жолу видео тартып чыгардырганбыз. Мен атайын бул жакта Москвадагы биздин мекендештерге мен ыраазычылык билдирем. Себеби Апазалинин бүгүнкү күндөгү акыбалынан аябай тынчсызданып, Азамат байке ошол жака барып койсоңуз, Апазалинин ишин өз колуңуздарга алсаңыздар, бүгүнкү күндө ошол түшүп аткан каражатты туш тарапка чачырып аткан учурлары болуп калбасын, ушуну өз көзөмөлүңүздөргө алсаңыздар дегенден, ошол менин келип кеткен жол киремди дагы төлөп берген бир тууганыма ыраазычылык билдирем, рахматымды айтам. Ошол жака келип кетиште Төлөгөн деген мекендешибиз бар экен. Менин келип кетүү билетимди мына ошол жигит алып берген. Ошолордун үй бүлөсүнө рахмат. Ошондой эле мына видео чагылдыргандан кийин эжекемди айтып сүйүнүп отурат. Бул үй бүлөнүн сиздин кол сунууңуз бир үй бүлөнү, бүтүндөй үй бүлөнү сүйүнтүп атат. Ошон үчүн Аллах силерден ыраазы болсун. Биз да колубуздан келишинче дагы да кызматтабыз. Бүгүнкү күндө мына $40.000 ашыгыраак акча чогулуп калыптыр. Дагы $35.000 болсо, $75.000 биз жетип барабыз. Ошондуктан достор, келиңиздер. Айкөл кыргыздын уулдары, кыздары, ушундай биз ынтымагыбыз, биримдигибиз менен Апазалини дагы жашынакай ден соолугу жакшырып, үйдө атанын, эненин кашында жаркырап отурушуна себеп болойлу. Кудай буйруса, биз дагы да өзүнүн ушу реквизиттерин тиркегенбиз. Дагы да ошол сиздин кол сунууңуз мына түз өзүнө келип түшө турган кылып. Дагы да чакырык кылабыз. Урматтуу мекендеш, колдон келишинче колдоо каалайлы. Анткени анын сыйлыгын Аллахтан күтөбүз, садака балиядан сактайт деген. Ошон үчүн колубуздан келишинче кызматта болойлу. Аллах баарыңардан ыраазы болсун. Кудайым буйруса. Апазалинин оорусу 10 жашынан тартып байкалып, ошондой эле омурткасы кыйшайып баштаган. Дарыгерлер ага сколиоз деген диагноз коюшкан. Ага Москвада 2 жолу операция жасалып, тилекке каршы ийгиликтүү болгон эмес. Бул кайрымдуу бол фондунун жаккан жери мага булар өзүнүн картасын койбой, ооруган адамдын картасын коюп өзүнүн реквизиттерин койгонун жакты. Бардык акча түшкөн кутурган акчаңыздар менин өзүмө келип түшөт. Бардык жоопкерчиликти кайрымдуу фонд өзүмө алды. Апаздын диагнозу сколиоз деп коюшту Москвадагылар. Балам төрөлгөндө нормальный төрөлгөн. Бирок ошо биз басканда байкап калдык баланын ооруганын. Оштон лечение алып жүрдүк. 10 жашка барганда балам омурткасы кыйшайып, ошо 10 жаштан бери ушул оору менен жабыркап келе жатат. Азыркы күндө Москвага келип, Москвада 2 жолу операция жасаттык. Ийгиликсиз болду операциясы. Турциядагы дарыгерлер Апазалинин ден соолугунун жакшырышына кепилдик беришкен, бирок ал жакта жасалчу операциянын баасы $75.000 болгондуктан Апазалинин буга чейинки чогулган капчыгындагы каражаты жетпейт. Ага тезинен операция жасалышы керек, антпесе дем алуусу начарлап, өпкөсү кызылып барат. Андыктан ал дагы болсо колу ачык инсандардын жардамына муктаж. Турцияга барып, Турциядан текшерилип келдик. Турциядагылар гарантия беришти. Жакшы, результат жакшы болду, Кудайга шүгүр. Энди ушу элдин жардамы менен Алла ыраазы болсун, ушу балам жакшы болуп катарга кошулуп жүрүшүнү каалаймын. Көптүн катарында балам өмүрү узун болуп, бизди сүйүнөлүк, ушу баламды жакшы кылып, элге дагы рахмат. Ушул кайрымдуу бол фондуга терең ыраазычылык билдиремин. Ден соолукта болсун, иштерине ийгилик. Жумушта жүрүп, кечке баламды ойлойм, ач калдыбы, ток калдыбы, кандай болду деп. Кандай жумуш өткөнүн дагы билбеймин. Кечке жумушта жүрүп, эси дардым баламда. Мекендешибизге жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттерге кайрылсаңыздар болот.